Бойлуу, бийик, жаңы жаш ат издегендерге бүгүн ушул Таран базардын атын тартып көрсөтөлү. Ассалому алейкум, ат сүйүүчүлөр, амансыздарбы? Бүгүн дагы сиздерге бир тоонун атын тартып, маалыматыны берейин. Жаккан болсо, кабарлашыңыздар, номерди калтырамын. Ээсинин номери, толук маалымат ошол жакта болот. Бизге берилген, жеткирилген маалыматтар боюнча аттын бою 1,63 сантиметр экен. Ден соолугу, буту, колу баары жакшы дейт. Улагы бар, жакшы кирет, чыгат, жакшы эле көнүп калды үйрөнүп деген маалыматтарды жазыптыр. Кимге жаккан болсо, мына улак сезон болуп атат, барып минип көрүп, туура келсе алсаңыздар болот экен. Буту, колу, ден соолугу баары мыкты дейт. Сынакы ат, Таран базар айылы. Баасы 450 000 сом, кеми бар. Анда эмесе номерди калтырайын, чалыңыздар. Жаккан болсо, мына ушул атты барып алсаңыздар болот экен. Жалал Абад областы, Сузак району, Таран базар деген айылда Эрнис деген жигиттин аты экен. Жаш ат дейт. Азыр боюну дагы сиздерге ченеп көрсөтүп атат, тартып көрсөтөбүз. Калганын өзүңүздөр дагы барып көрсөңүздөр болот. Мына ушундай чыгып атыптыр бою. Бул эми кыргызча метрге, уровеньге канча чыгат, өзүңүздөр ушул комментарийге калтырып кетсеңиздер болот. Эгер уровеньге тартканда канча чыгат, азыркы кыргызча айыловский метрге тартканын көрдүңүздөр. Аттын туруш турпатын, сын сыпатын, кыймыл аракетин, мүчө башын момундай кылып тартып жеткирген экен. Анда эмесе, мынакей сиздерге ушул ат болду бүгүн. 64 добросу бар экен. Курсак башы, мынакей төшү, арт жактарын көрсөтүп атат, чаап да көрсөтүп атат. Айтор, баардык кыймыл аракетини көрсөткөнү аракет кылган экен.